Пандемиядан улам жабык турган мечиттер ачылгандан бери аймактарда жарандар өз алдынча келип намаз окууга мүмкүн. Бирок жума намазга убактылуу уруксат жок. Муфтия тарабынан Кыргызстандын бардык мечиттеринде илдетти алдын алууда жарандардын коопсуздугун, мечиттеги санитардык талаптарды дыкат аткаруу зарылдыгы дин кызматкерлерине жүктөлгөн. Мечит кызматкерлер көзөмөлгө алып турабыз. Элдер киргенде ошол бетқап менен, анан өзүн жай намазы менен киришет мечитке. Анан ошо талапта көрсөтүлгөндөй, аралыкта ошо 1,5 метрден туруп элдер намаз окушат. Анан ошо киргенде ошол антисептиктер коюлган, жанагындай хлор менен дезинфекция кылынган, бүт бары жок. Ошо аралыкта сактап туруп дарат алышат. Анан даратканаларда деле биз ошо тынбай дезинфекция кылып турабыз даратканаларды. Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгы жарандарды мечиттерге келгенде санитардык эрежелерди так сактоого чакырды. Мечитке келип намаз окууну каалагандар үчүн муфтия тарабынан талаптар жана сунуштар көрсөтүлгөн. Мечитке келгенде сактык чараларынын талаптары сөзсүз беткап болуш керек. Мечиттерде дезинфекция каражаттары жана кишилердин дене табын текшерүү жүргүзүлүшү керек. Адамдардын ортосунда 1,5 метрлик аралыкты сактоо зарыл. Кол алышып, кучакташып көрүшүүгө тыюу салынат. Балдар, кары картаңдар жана ооругандардын мечитке келиши талап кылынбайт. Ошондой эле муфтия жарандарга төмөндөгүлөрдү сунуштайт. Дааратты үйдөн алып жана сүннөт намаздарды үйдөн окуп келүү. Мечиттен 15-20 мүнөт аралыгында кайра чыгып кетүү. Жамаат намаздарын ачык абада мечиттин короосунда өткөрүү, ар бир адамга жай намазын ала келүү сунушталат. Мечит кызматкерлери тартипке баш ийүү жана санитардык тазалыкка көңүл бурууга басым жасап жатат. Ош шаарында намаз окууну каалаган жарандар беткап менен гана мечиттерге киргизилүүдө. Талаптарды аткарып атабыз, антисептик маска менен кирип намаз окуп чыгып атабыз. Ошо имамдарды айтат, ошо үйүнөн дарат алып даяр болуп келип ошо намаз окуй эле кайра тез арада чыгып кеткенге аракет кылышат. Ушу мечиттин өзүндө жайнамазы бар салынган ишкерде, ошол деле окуп атабыз. Жайнамаз алып келип кетипбиз бүгүн. Биз бул жактан эле иштер менен келе жатканда кирип окуп калдык да бешинде. Кыргызстанда эпидемиологиялык кырдаал турукташканга чейин жума намазы убактылуу токтотулуп, анын ордуна бешим намазы өз алдынча окулуп жатат. Ошондой эле дин ишмерлери санитардык эрежелерди так жана туура сактоо ар бир ибадат кылуучу үчүн атайын шарттарды түзүү учурдун талабы экендигин айтышат. Мээрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.